Assalamu алейкум, урматтуу менин замандаштарым. Сиздер менен мен Жунус Меңбаев. Адамдын жашоосу же жаштардын келечеги тууралуу сөз кылып жатабыз. Максат биз кетирген катачылыктарды бизден кийинки жаштар же бизден кийинки коом кетирбесе экен деген эле ой. Биз адам баласы ушундай экенбиз да. Жашообузда кыйналып калсак же бир башыбызга бир кайгы келип калса же бир оор күндөрдү көрүп калган болсок, айтат экенбиз: пешенеме жазылганы ушул экен, эмне кылайын, көрүп жатам да айла жок дейт. Сүйлөйт экенбиз да. Туура. Пешенебизге жазылганын көрөбүз. Бирок ошол башыбызга келген кыйынчылыкка өзүбүз себепкербиз да. Адам баласынын тагдырына Аллах Таала жакшылыкты дагы, жамандыкты дагы жазат экен да, бирдей кылып. Анан адам баласына акылды берип туруп, тандооду дагы кошо берет экен. Өзүңдүн акылыңды өзүң иштет. Ошого жараша өзүңдүн жашооңду тандап ал деп. Акылыбызды иштеткенибизге жараша биз өзүбүзгө өзүбүз жашоо тандайт экенбиз. Эч качан Аллах Таала пендесин жаратып туруп ушул өмүр бою ушул кыйынчылыкты көрүп жашап жүрүп өлүп кетсин деп жаратпайт да. Бул дүйнө сыноо дүйнө деп айтылат. Аны баарыбыз билебиз, угуп жүрөбүз. Ошол үчүн ар бир адамдын келечек жолуна жакшы жана жаман тагдыр сөзсүз бирдей жазылат экен. Аны не биз өзүбүз тандайт экенбиз. Айтпадыкпы, адам баласы биринчи доорунда, бойдокчулук учурда кандай жүргөн болсо, кийинки жашоолору ошого жараша өтөт деп. Жаш кезибизде жакшы же жаман жүрүшүбүз бул ата энебизге байланыштуу. Ата энебиз бизге үйдөн кандай тарбия берген болсо, биз үйдөн сыртка чыкканда, көчөдө жүргөндө ошондой жүрөбүз. Жана башкаларга ошондой мамиле кылабыз. Жана ошондой көргөн тарбиябызга баглык башкаларга ошондой болуп көрүнөбүз да. Мектеп убагын алайлы. Адам баласынын жашоосу ошол мектеп доорунда башталат. Эми албетте биринчи, экинчи класста эмес, ал кезде көп эле кичине болобуз. Акылыбыз дагы алсыз болот ал кезде. Тогуз жаш, 10 жаштан кийинки убактарыбызда чоңоюп калып, акылыбыз кыйла жетиштүү болуп, өзүбүздү өзүбүз карап, башкаларга көңүл буруп калган убак болот дагы. Биздин жашообуз ошол убактан башталат. Биз адам баласы ошол мектеп убагында эле жакшы, жаман жолду тандап, окуучулар
бөлүнө баштайт экенбиз да. Кантип? Байдын баласы, жакырдын баласы, күчтүү, алсыз, жакшы окуган, жаман окугандар болуп өздөрүнчө, сулуулар, кониктер болуп ушундай бир топторго бөлүнө берет экенбиз. Бирок ошонун кийинки жашообузга канчалык зыян алып келишини биз билбейт экенбиз да ал убакта. Туура мектепте окуучу кандай жүрөт, аны мугалимдери көрүп билип турат. Мугалимдери бат айтып эскертип турат. Ошентсе дагы укпайт экенбиз да биз мугалимдердин сөзүнө. Бардыгыбыз көрүп билип жүрөбүз. Мектеп убагында жоош балдар болот. Жоош, алсыз, мындай балдар негизи нар жагынан ошондой болуп төрөлөт. Мындай балдардын көпчүлүгү мектепте окуу билимдерин дагы мындай жакшы берилип окуй бербейт да. Тактап айтканда начар окушат. Окуучулардын ар дайым артында болушат булар. Кошула алыша бербейт да. Көп нерседен артта калышат. Көпчүлүк окуучулар мындайларды кошо бербейт. Жактырышпайт. Өздөрүнө мындай теңсинтпейт да, тактап айтканда. Коник балдар деле ушундай болуп калат. Ушундай сыяктуу болуп калат. Бул коник балдар, балдар десе сиздер ойлобоңуздар только эркек балдар деп. Балдар деп кыздарды дагы, уул балдарды дагы чогуу айтылат. Балдар деп. Бул коник балдар ал кезде көбүнчө азыркы тил менен айтканда стрессте жүрүшөт. Не үчүн? Мен коник болуп жаралып калдым. Не үчүн мен башкалардай сулуу эмесмин? Не үчүн мен башкалардай башым көтөрүп жүрө албаймын? Дешип өздөрүнө ар тараптуу ойлор менен кемсинтишип, булар деле ушундай чүмчүп жүрүшөт экен дагы. Булар дагы жанагы жоош алсыз балдардай болуп артта калып кетет экен. Бул балдар кийин чоңойгондон кийин көпчүлүгү жакшы жашоо көрөт. Бактылуу болушат булар. Керек болсо элдин алды болуп калышат. Наркы балдардын, жанагы байдын балдары, өздөрүн кыйын сезип жүргөндөр, өздөрүн сулуу сезип жүргөндөр, жакшы окуп жүргөндөр, мындай окуучулардын кийинки жашоодо көпчүлүгү бактысыз жашоодо болуп калат. Не үчүн? Булар ошол кезде өтө көп кемчиликтерди аткарышат. Буйруса, бул тууралуу кийинки видеобузда кеңири сөз кылабыз. Азыр мен сиздер менен коштошомун. Кийинки видеобузда көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.